Чоң рахмат, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу депутаттар. Негизи бул кодекстерди кабыл алууда чындыгында парламенттин дагы жоопкерчилиги бар. Анткени жаңы шайланып келип, ошол убакта фракциялар жанагы папке бөлүштүрүү менен алек болуп калган да. Ошондой учурда бул кодексте жакшы талкуу болгон эмес. Парламент дагы жоопкерчиликти алышыбыз керек. Экинчиден, урматтуу Жеңиш Парпиевич, Курсан Сатарович, мына Казакстанда дагы буга чейин ушундай кодекстер ишке киргенде ар ким өзү түшүнгөндөй, өзү билгендей чечмелеп, көп мыйзам бузуулар болгон. Көптөгөн милиция кызматкерлери ошол мыйзамды өз алдынча чечмелеп, азыркындай түшүнбөстүктөрү болуп, алар жоопкерчиликке тартылган. Биз ушул кодекстер менен Кыргызстанда дагы анчалык кадыры түшүп турган милицияны ого бетер ыңгайсыз абалга кептеп койдук. Ансыз дагы элде милициянын кадыры анчалык жок. Көрүп атасыңар, интернетте аялдар менен жулмалашып, милициянын кадырын биз ага бетер түшүрүп атпайбызбы? Аларды ушул кодекстер менен биз өтө ыңгайсыз абалга кептеп койдук. Милицияны бул кодекстер ого бетер элге жек көрсөтөт. Ошон үчүн жанында айыппулдарды салууда кайра ойлонуп, бизге оңдоп келбесеңер болбойт. Мына карагыла базарда милициянын айлыгы аз болсо, алардын айлыгын көтөрүп бере албасак, жетиштүү деңгээлде шарт түзүп бере албасак, анан дагы элге айыппул салдагы силер жаман көрүлгүлө деп коюп атабыз. Ушундай кырдаал түзүлүп калды да, Курсан Сатарович, кандай дейсиз? Биринчиден, Жанарбек Куаныч, биринчи негизинен айтканда жоопкерчилик баардыгыбызда бирдей болгону жакшы. Биз эми форма кийгенден кийин алдыбызга коюлган нерсени алга умтулуу максатында ушул реформаны колдогонбуз. Бирок сиз айтканда көптөгөн толуктоо өзгөртүүлөр бүгүндөн кеч калтырбастан тынчтык урайым айткан. Тез арада биз киргизишибиз керек. Бул биринчиден. Экинчиден, баякындай кошулуп калган мыйзам немелерди биз өтө тез өзгөртүшүбүз керек. Мораторияда да көргөзүлгөн, мисалы үчүн азыр эле айтып кетпедиби? Мен айтпай эле коем фамилияларын. Түкүрүү дегенди биз башкача жаат мындай түкүрүү деп башка мамлекеттерде андай деги эле жок экен бирлерде. Муну биз тартипти бузуу, маданиятсыздыкты көрсөтүү, жарандардын мазактап тийишүү жана жарандардын тынчын алган башка ушул өңдүү аракеттер деп киргизсек туура болмок экен. Бирок айыппулду сиз айтканда чүйрүшүбүз керек. Ошол кайра оңдоп келгенде түкүрүк боюнча жанагы штрафты 5500 сомду чукул арада оңдоп киргизип кайра кайтарып алгыла. Бизде бул 3000 алган, 5000 алган жарандарыбызды айлык алган. Бул өтө кыжырданткан айыппул болду да. Мен ушул аппарат, жогорку кеңештин аппарат юристтери менен сүйлөштүм. Биринчи окуудан өткөн да жоруктарга. Регламент негизинде, урматтуу депутаттар, 52-нче регламенттин беренесине ылайык биз ушул немени, статьяны биз сунуштайбыз ички иштер министрлигине. Ошону колдоо берсеңиздер, бул тез аранын ичинде эле экинчи окууга. Ошондо айыппул үчүнчү категорияда. Рахмат. Кыска жооп бериңиз. Рахмат. Анан урматтуу өкмөт мүчөлөрү, чындыгында сиздер түшүндүрүү иштеринен аябай аксап атасыңар да. Бүтүндөй өкмөттү Facebook-тагы 4 активист мындай талкалап коюп атат. Абийирин кетирип коюп атат. Туура. Силер ошолорго чыгып жетиштүү деңгээлде өзүңөрдүн реформаңар жөнүндө айтып бере албай атпайсыңарбы? Эч кандай мындай түшүндүрүү иштери жок болуп атат да, мисалычы. Ошонун айынан ушундай болду. Туура. Эми урматтуу депутаттар, урмат 10 секунд. Эми бул кодекстерди чукул арада оңдош керек. Мына кошуна Өзбекстан, Армения реформаларды, инновацияны, инвестицияны талкуулап атат, биз түкүрүктү талкуулап отурабыз. Буга тез арада мына бир айдын ичинде чекит коюп алсак болбойт. Элге жалпы парламенттагы, өкмөттөгү мына уят болуп сунуштар киргизебиз, Жанарбек Куаныч. Рахмат.